Достор, мына 20 жыл тыкылып жата бергиле десек, буягы да өлүп атат тажик кыргыз. Таш келтат, таш чорбогула. Ошо тополоңдо жүрөм мен дагы. Я вот билген, азыр интервью беришкен, бул вообще тополоң күчөп кетип атат. Каерде болуп атат? Чечмеде. Кимдер менен кимдер? Тажик, кыргыз. Тажиктер менен кыргыздар, кыргызстандык тажик. Ошо сокский. Сокто тажиктер Ошондо. менен кыргызстандык. Кыргыздар менен тажиктер. Соктогу, а? Соктуктар, ооба. Мына булакталашып, ошондон тополоң болду. Булакталашып тополоң болуп атат, а? Ооба. Кыргызстандын границасына кирип, өз нерселерди бузушту да. Жакшы эле, бул жерде эч ким мындай жаратаган жокпу? Жаратагандар таш неме да, бир эки тасы таштан, анан медиктер эми жүрөтчү эле тоже. Вообще адам көп бул жакта. Жарымы канал ашарда калды, жарымы экспортер болуп, азыр жөнөп атабыз уже.